2023-жылы, ушул 22-жылы баштаганбыз заводдун проектин. 23-жылга чейин банктар менен сүйлөшүп, ушул кепилдик жактан, залогдон бир аз кыйналганбыз. Анан кепилдик фонд бар деп угуп, ошол фондко барып, ошолор менен сүйлөшүп, 23-жылы кайрылганбыз. Тез аранын ичинде эле бизге жардам берип, ушул заводду алып келдик да. Азыр бул жерде дробилка иштетебиз, сырьёну чыгарып, асфальт завод менен асфальт чыгарабыз. Азыр бизге жаңы келе жаткан заводдор, бул бетон заводдор, ЖБИ, железобетон изделия, раствор бетонный. Асфальт төшөп иштейбиз, эми буюрса, бетон менен дагы иштейбиз. Азыр жалпысынан бизде 20дан ашык бала иштейт. Азыркы жаңы проект боюнча кечээ эле, мына 1-2 ай болду бүтүргөнүбүз. Ошо кепилдик фонддон бизнес планга жардам берип, ушундай грамотный эмелер, сотрудниктер бар экен, ошолор аркылуу жаңы дагы эки завод келип атат. Буюрса, эмки жылга 40ка чейин чыгабыз деп турабыз. Кепилдик фонддун ишкерлери мага жакты. Мен совет берет элем, мага окшогон предпринимательдерге ушул кайрылсаңар болот экен, өтө жеңил экен. Банкта залог жактан жаман кыйынчылыктар болот экен азыр, сөзсүз. Ошого мен советую, кайрылгыла, жакшы. Бизнес проект боюнча дагы өтө жакшы жардам берди.